Депутаттык комиссиянын төрагасы Анвар Артыков КСП фракциясынан депутат. Демек комиссия кимдин кызыкчылыгына жараша иликтөө жүргүзөрү мурда эле белгилүү болгон. В тех материалах, которые на компьютере выставлены и прикреплены к комиссии, решение комиссии 5-го созыва, я тоже была членом этой комиссии, выставили только одну сторону, потому что было 10 членов комиссии, 5 из них подписали одно заключение, 5 подписали другое заключение комиссии, и оно было на этой трибуне зачитано. Второе заключение 5 членов депутатской комиссии. Его нет в материалах. Депутаты не имели возможности ознакомиться. Я тоже считаю, что это сразу создание определенных условий для того, чтобы предвзято была озвучена и воспринята информация. Анвар Артыков иликтөө иштеринде тоскоолдуктар болгондугун айтты. Комиссия курамындагы депутаттардын көпчүлүгү бийликчил партиясынын өкүлдөрү болсо, кандай тоскоолдуктар болгондугуна депутат Каныбек Иманалиев кызыкты. Сиз мурунда комиссиянын мүчөсү элеңиз, азырда комиссия мүчөсү. Жаңы кандай факты таптыңыздар? Жаңы фактар биз жаңы фактарды издегенге эметкендер жок. Сиз жазыпсыз биякта ошондо генералдык прокурор жана ошондо ички иштер министри атамекенге жакын адамдар болгондуктан иликтөөгө тоскоолдук болду деп. Азыр ким тоскоолдук болот? Болот Шер кеткенине кызматтан 7 жыл болду. Салянова кеткенине 2,5 жыл болду. Ким тоскоолдук болот азыр? Азыр тоскоолдукун айттым го мен. Үмүтәлиев. А сиз комиссияда мен жазып тур, господин Норозбаев изначально был стимулирован на отведение обвинения от членов фракции Атамекен, от партии Атамекен. Что имеется в виду? Кантип стимул болуш үчүн же ага кызмат бериш керек, же акча бериш керек, же наам бериш керек. Ал эми депутат Айда Салянова депутаттык комиссиянын корутундуларында конкреттүү далилдер жок экендигин белгиледи. Анвар Артыкович, айтсаңыз, справканы кимде ырдады? Комиссия ырдады, кимде ырдады? Сиз өзүңүз жаздыңыз бе? Что бизде болгон, анткени конституцияда аппарат президента жазылып келген, балким бул да башка органда жазылды деген сөз болуп атат. Айда Жинишбековна, сиз мүмкүнчүндө бирөөлөр жазылып көнүп калсаңыз керек, биз өзүбүз жаздык, мына отурат Муктар Айнакулович, Мурадыл Ганиевич, мына Рискелди Чиневаевич, отурушат бардыгы. Биринчиден, мен сизге суроо беретам, мага тийишпей сүйлөңүз, сиз көнүп калсаңыз деп. Мен сизге суроо беретам, докладчик катары жооп бериңиз. Решенияда мындай жазылып атат да, Министерство госимущества дейт, Минюст дейт, ГРС, большой вероятностью дейт, бүт негизи имиш менен бүт ушакка таянып жазылганда, могли содействовать переоформлению имущества Бакиевых на лица аффилированных с отдельными членами партии Атамекен дейт. Депутат Эмиль Токтошов да кесиптешинин сөзүнө кошулат. Анын пикиринде иликтөө иштери биротоло саясатташып кеткен. Жерден депутаттын баары билет сиздин личный жекече жеке өмүрүңүз мамилеңиз начар, сиз дагы бир эки киши отурат бул жерде. Же чыгып алып саясат кылып атасыз да. Ушундай аксакал болуп туруп ушулганыңызды өзүңүз кандай баа бересиз? Бул жерде саясат болуп калды. Бул азыр укук органдарды чектеп коюш керек. Бул жакта реформа болуп жаңы муунда жаш балдар келип иштеп атат. Ошолор чектеп коет. Жана коллегам айтты го бирөө, бул 10 жылда бүтпөгөн иш деп. Сиз чыгып алып эчтеке айткан жоксуз, саясат кылып атасыз. Кызыгы депутаттык комиссия деле эл аралык шулуун аттыккан Маевскийдин көрсөтмөсүн далил кылыптыр. Комиссиянын мындай жыйынтыгын эл өкүлү Садык Шернияз ушак катары баалады. Бул болбойт да. Ал сунушту ал биринчи айтып келип, ушунтип күбөлөр айтып атат демиш болуп, анан аны факты кылып коюп атасыз да. Ал али сотто далилден элек, урматтуу төрага, болбойт да мындай. Ачыкка чыккан маалыматтарды жазып ошонун негизинде айтып атабыз, тигипырлы сунуш беркинден жагымдуу болсо керек деген тең ашар атабыз. Болгону ошол. Анвар мырза, мага да бирөө өткөндө бирөө келип айтып кетти да, Анвар мырза менен Юсупов тууган болот, анан Анвар мырза атайын кылып ошентип сүйлөтүп атат деп. Бирок мен аны айтып аткан жокмун да, бул жергечи турабы. Бирөө келип айтып кетти, бир байке, бир кемпир айтты, болбойт бул жерде. Бул жерде юридикалык так сөздү бөлбөңүз. Мен убактым кетип атат, сөздү бөлбөңүз. Бул жерде так болуңуз, мен ошону эле суранам сизден. Ошол эле кезде депутат Наталья Никитенко Артыковту жалган маалымат таратпоого чакырды. На протяжении всего вашего заключения нет ни одного убедительного факта. Вы пишете «может быть», «мы думаем», «скорее всего» и так далее. Сейчас спросили, обнаружены ли были во время вашей комиссии новые факты. Нет. Вы основываетесь на показаниях Абдулы Юсупова, мошенника, заключенного в СИЗО.
2 саатка созулган жыйында депутаттык комиссия жаңы жагдайларды камтыган далилдерди келтир алган жок. Ал эми укук коргоо органдарынын өкүлдөрү тергөөнүн купуялуулугуна шылтоолоп, берилген суроолорго жооп берүүдөн баш тартып жатышты. Мындан улам жетиштүү жооп ала албаган эл өкүлдөрү маселени кийинки жыйынга жылдырышты. Зарылбек Шермаматов, сентябрь.